Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөр, жылкы күйөрмандары, саяпкерлер, катталуучулар, амансыздарбы? Бүгүн Жалал Абад Базар Коргон Жон айылынан мындай чачыраган сындуу тору ат сатууга чыгып атат. Азыр, туугандар, ээсинен жакшы кылып маалыматын алып беребиз. Маалымат алганча сиздер каналга катталып, жакшы ой пикирлерди комментарийге жазып, ушундай жакшы сындуу ат издеген тааныштарга видеону бөлүшө кетебиз. Ака, маалыматын баштай берсек анда, аттын боюн, жашын, аттын өнөрлөрүн. Аттын өнөрү, улагы, үйүрү зор, кудай кааласа. Кудай кааласа. Дагы зор улагы. Жашы эки асы. 5 жаш экен да ошондо, ака. Бою метрге өлчөсөк, 1,64 чыкты. Ден соолук, ичип жеши зор. Чоң жылын ат. Ушундай экен, ака, жиликтери жакшы экен. Машалла, машалла, торчик жетилеп караганга жоош бекен, мингенге? Жоош, алигинде өнөр пөнөрү жок эми, кичине мынтип, кичине корсукка окшоп эме кылып коет, а то жакшы эле. Алигинде тиштеп тепкен андай эмелери жок. Жакшы, көп жакыныраак алып келсең, кашкабагын тартып, анан кичине ооздорун каккылап, кичине эме кылып коебуз бекен, жеңилдиктерин бастырып. Аттуу кашкабактары, машалла, машалла, форма зор экен. Ана жаныбардачы бастыра берчи. Ана жылоосу зор экен, ака, аттын. Жаныбар, ана бурулгондары. Ух, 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 тиятта болду. Өтө учкан. Ушундай экен, а. Жайын жеди. Жемин жеди болушунча. Бугазык болуп турган ат бекен, зор экен жаныбар. Улар зор, кудай кааласа. Баасы канча болот эми, ака, мунун? Баасын деле арзан эле коем. Канча? 320 деди. 320 000 сом. Жаныбар. Ана бутун учунда жүрөт экен жаныбар, ака, а? Жеңил, жана чоң болгон менен жеңил. Ушундай жоон жолуп экен, жеңил экен, ака, а? Зор экен. Жакшы, маалымат жеткиликтүү эле болду окшойт, ака. Жашы 5 жаш экен, бою 1,64 чыкты дедиңиз, э, өлчөгөндө? 64. Жакшы. Зор, улагы зор. Эми жетпеген маалыматтарын өздөрү чалып калса айтып берем да. Болду. Акчасы деле жеңил эле койдум. Улагы тамай экен, кудай кааласа. Болду, базарыңыз берсин, эке, жакшы сатып алың. Аттагы зор экен, чаткы аяктары кенен, кашкабак, моюну зор экен жаныбарда.